Кызылтуу айыл аймагы калкты жакысыктан чыгаруу, социалдык абалын жакшыртуу максатында бир катар эл аралык донорлор менен иштешип келет. Анын негизинде айыл аймакта жаңы шаарча бардык объектилер менен курулду. 2022 жылы 4 ноябрь айында капсула салынган. Мына бүгүн 2024 жыл май айында пайдаланууга берилип отурат. Бул жерде жалпы аянты 1,5 гектар, 120 орундуу мектеп, 30 орундуу бала бакча, фаб жана мечит. Ал эми 26 батир. Жаңы үйлүү болгондор мүмкүнчүлүгү чектелген, аз камсыз болгон жарандар. Алар үчүн түрдүү жагдайга жараша турак жайга жетүү тек гана кыял болуп келген. Мээрим жана Айбек ушул күнү турмуш жолун аттанып, андан калса үйлүү болушту. Жаңы семья деп үй берип атат. Жаңы үйлүү табылып отурабыз. Кубанчыбызга чек жок, рахмат чоң бардык көрүшүлөргө, бизди колдогон инсандарга, бул жактын коллективине рахмат. Мектеп, балдар бакчасы, фаб, мечит бары бир жерде жайгашкан мындай жай өткөн жылы Жалал-Абад шаарында да ачылган. Бул эки мамлекеттин кызматташтыгынын жыйынтыгы. Асана бир кайрымдуулук фонду Кыргызстанды булуң курчтарына куруп келе жатат. Бул деген биздин өлкөбүздөгү башка өлкөлөр менен достуктан кабар берет. Диндар болгон, бизге мындай мусулман болгон өлкөлөрдүн кайрымдуулук иштерин бул алгачкысы эмес. Мындан ары да буйруса мындай иштер уланат дейбиз. Мына ошол долбоорлорду ишке ашырууда Астана бир коомдук кайрымдуулук фонду Кыргыз Республикасында көптөгөн жылдардан бери өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Ошол жылдар аралыгында мектеп, орто билим берүү мектеп имараттарын, фельдшер акушердик пункттун имараттарын, мечиттерди жана ушул сыяктуу социалдык шаарчаларды куруу иштерин, курулушун ишке ашырды. Шаарчадагы турак жайда жашоого бардык шарт жаратылган. Эми аракет таза жана бактылуу жашоодо. Гүлжан Мөндөева, Жанузак Нурдавлет уулу, Судак району.